Ассаламу алейкум, туугандар, ассаламу алейкум, жалпы жамаат, урматтуу достор, жалпы биздин Так маалымат каналыбыздын катталуучулары, алыстан жакындан көрүп жаткан мекендештер, баарыңыздарга Ноокат шаарынан салам айтамын. Адаттагыдай мен сиздерге курс бааларын, валюта курстарды тааныштырамын. Бүгүн 10 май 2025-жыл, аптанын бүгүн ишемби күнү болуп калды. Буюрса, алтынчы күндөгү банктагы курстар ушул саатта, сааттын жебеси 13:06, 1ден 6 мүнөт өттү. Туугандар, Капитал банкта сатып алуу боюнча айтсам, рубль 1,03 тыйын, доллар 87,30, евро 98,00 тыйын экен. Туугандар, негизи ар дайым айтам, эгерде биздин каналда курс бааларын көрүп тургуңуздар келсе, сөзсүз түрдө каналыбызга катталып, бекер болгон мына ушундай лайкты басып койсоңуздар, буюрса, мен сиздерге кызматымды аткарып турамын. Так, туугандар, эми болсо акча алмаштыруу сиздерди көрсөтөйүн. Валютчиктер, обменка, сатып алуу боюнча айтсам, рубль бул жакта 1,04 тыйын экен, доллар 87,70. Кийинки акча алмаштыруучу жерде дагы эле рубльдун абалы 1,04 тыйын. Мынакей, бүгүнкү курстар Ноокатта мына ушундай болду. Дагы бир жолу айтабыз, каналыбызга сөзсүз түрдө катталып коюңуздар.